Москва шаарындагы эң чоң агрокластер болгон Фуд Ситиде биринчи ирет премиум класстагы брендтик кыргыз товарлары менен павильон ачылды. Жогорку сапаттагы коньяктарды, бальзамдарды жана «Кыргыз коньягы» компаниясынын күчтүү ичимдиктерин Кыргызстандан келген алкоголдук продукциялар павильонунан ооз тийип жана сатып алсаңыз болот. Кыргыз Республикасынын Россия Федерациясындагы өндүрүш палатасынын өкүлү Обозкан Сардарбековдун айтуусуна караганда, «Кыргыз коньягы» компаниясы Россиянын аймагына алкоголдук продукцияны сатууга лицензия алуусу менен орус рыногуна чыккан алгачкы локомотив болуп калды десек болот. Кыргызстандын Россияда бизнесинин келечеги кең, бирок Кыргызстан түрдүү азык түлүк жеткирүүдө, өзгөчө сезондуктагы, белек түрү иштеши керек. Павильондо мындан сырткары да Кыргызстанда жасалган премиум класстагы башка товарлар бар: ЖЧК «Шоро», «Крестьянское хозяйство соки», ЖЧК «Аментринфуд», «Бишкек Экспо» ЖЧКсы, башкы директору Тилек Бешкемпиров болгон Москва шаарындагы ЖЧМ «Жемчужина Востока». Биздин максат бирөө гана: кыргыздын премиум класстагы брендтик товарларын орус рыногуна таанытуу. «Кыргыз коньягы» сырткы рынокто лидерликти бербей келе жатканына 10 жылдан ашты. Москвалык кардарлар бул продукциянын чыныгы наркын билишет жана анын табигый тазалыгы үчүн жогору баалашат. Павильондун ачылыш аземине кыргыз диаспораларынын, бизнес бирликтеринин жана массалык маалымат каражат өкүлдөрү катышышты.